Саламатсызбы, Исмаил Сахович? Саламатсызбы, рахмат. Мына биздин элибиздин, мамлекетибиздин ушул азыркы кезде аябай бир көйгөйлүү маселеси ошо Кыргыз-Тажик чек арасы болуп жатат. Ошонун ичинде 2009 жылы 275 метр боюнча коюлган протокол, андан кийин былтыр май айында коюлган номер 39 протокол. 2009-да Мадумаров кол койгон, былтыркыда Ташиев кол койгон. Ушул эки протоколдун айырмасы кандай? Эмнеде айырмаланат? Айтанбек, мен тактоо киргизип коеюн сенин сурооңа да. Суроо кичине мындай некорректный болуп калды да, себеп дегенде Атахан Мадумаров протоколго жана кол койгон, ал башка да. Ал жерди бергиле, алгыла, же мындай бир нерсе кылгыла деп колду койгон эмес. Ал болгону биринчи протоколунда жанагы 275 метрди кайсы жерден бересиңер, ошону өзүңөр аныктап туруп, анан дипломаттык канал менен бизге маалыматты бергиле деген анын алдында өкмөттүн протоколу кол коюлган. Чудиновдун эмеси менен кол коюлуп, ошого протоколго кабыл алышып, ага жанагы жол министри Нурлан Сулайманов ошол кол койгонго мүмкүнчүлүк алсын деп мындай уйгарым укук берилген да. Анан кийин кээ бир мындай незначительный орун болсо өзгөрткүн деген. Ошо кол койгон. Мына ошол кол койгон протоколдон алар баягы бербей аткандан кийин дагы чатак чыгарышат да, булардын ыкмасы чатак деп көп жолу айтып атам да. Чатак чыгарганда Атахан жанагы 12 мүчө менен комиссия түзүп, Бакиевдин буйругу менен өзү 13-чү болуп барат. Анын ичинде арасында Сулайманов мырза дагы бар. Баргандан кийин ошону жазып келишет. Ошол протоколдун негизиндеги өзүңөрдүн милдетиңерди бизге кандай тартипте бересиңер, кандай жерде ошону аныктагылагын деп гана кол койгон. Экинчи кийин барганда, экинчисинде ал жерде жазып атат. Мындай белгиленген тартипте кайсы жерден өтөрүн бизге, анан жанагы мост көпүрөнү курулган строительдерди, жол курган, реконструкция жасаган биздин ишмерлерди кандай мындай тоскоолсуз өткөргөнгө мүмкүнчүлүк кантип бересиңер, ошону чечкилегин деп гана колду коет да. Конкретно келсек, 2009 жылы кийин Оштоку Сулайманов кол койгон протокол жөнүндө айтыш керек. Ал туура, ал жанагы чоркуу аркылуу өткөн жолго 270 метрге деп кол койгон. Мен ошону окуп берейин. Ал жерде 4 көчө жөнүндө сөз жок да, эч кандай. 4 көчө каяктагы сөз? Мен ушуга өзүм түшүнбөй таң калам да, ким аны алып чыгып атат, эмне кылып атат? Вообще бир биз өзүбүздү жок кылып атабыз да. Же ошол министрлер, азыркы министрлер жүрбөйбү мына Ташиевдин жанында, Акылбек Жапаровдун жанында чакырып сураса болот да, ал айтып берет да, анын эмеси колу бар да. Ал ошондо жазып атат. Мен окуп берейин. Протокол 24 декабрда 2009 жылы өкмөттүн атынан эки министр Ошто кол койгон да. Ал айтып атат. Жанагы сөз алмашылсын деп баягы биринчи мен аны кайталабай коеюн. Ошо сөздөрдү алмашуу боюнча жанагы негизги келишимге статьянын биринчи статьясына өзгөртүү киргизип атат да. Мынандай редакция менен айтылсын деп. На территории Исфаринского района Сагдийской области вдоль существующей дороги между селами Кокташ, Ортобоз, Баткенского района Баткенской области, проходящий через село Чорку Исфаринского района, земельный участок протяженностью не менее 275 метров только для реконструкции автомобильной дороги деп жазылып турат. Чорку кыштагынан өткөн 275-ти кандай реконструкция кыласыңар, ошол жөнүндө сөз болуп атат да. Анан каяктагы 4 көчө, мен таң калам да, эмне гана алып чыгып атышат. Мына ошондуктан мына тактоодо бул Атахандыкы ушуну бергиле, алгыла, бул экинчисинде ошол жана 49 жылга берериңердин чечкиле деп гана жазылып койгон, чечкилегин деп.
Болду. Кайерден берилет, кандай берилет, аны Ал бул жерде аныкында жок, аныкы мен окуп тага берейин эгер мындай конкреттүү болуш үчүн. Экинчи ошол кол койгон протокол окуп көптөр ушуга да маани бербей эле берип койду, тиги кылып койду деп айтып атпайбы. Мына экинчи пункт. Жана бир интервьюмда айттым, 9 пункттан турат дагы, өзүнүн ошо экинчи пунктунда жазылган. Во исполнение пункта 5 совместного заявления президента Кыргызской республики Таджикистан от 16 мая 2008 года Худжанкореден в стороне установленном порядке решит вопрос, кандай эки нерсени. Биринчи, о передаче в аренду кыргызской стороне участка дороги поймы реки Исфара протяженности 270 метров сроком на 49 лет и символической платы. Ушуну чечкилеги бере турган жериңерди деп бана ал конкрет. Булар айтып атат, кийин транспорт министрлери чоркудан өтүш керек деп аныктап атат. Алар мурунда жазып койгон мурун. Кийин конкретте жазып атат да. Жана окуп бербедим. Экинчи, эки гана нерсе жазган. Ошол экинчи пункт менен ошол жана решит вопрос обеспечения беспрепятственного доступа персонала и техники, которые осуществляют строительство указанного участка автодороги. Болду. Анан дагы Исмаил Исакович, дагы бир маселе да, бул жерде мына айыптоолордо башка айтылганда Адахан Мадумаров өзү барып эле колду коюп салган, полномочиясы жок эле деген бир нерселерди айтып жатат. Чындыгында ушул протоколдун өзүндө окуганда, мына сиз да окуп жатасыз, президенттердин тапшырмасын аткаруу максатында деген дагы бир пункт турат да бул жерде. Жазылып турбайбы? Ооба. Бул жерде мындай президент жөнөткөн расмий болуп туруп. 12 мүчөдөн комиссия түзүп берген. Секретарь Совет Безопасности, коопсуздук кеңештин катчысы өзү өкмөттөн комиссия түзүп ала албайт. Андай полномочия жок. Уну өкмөт түзүп берет. Анын ичинде жол министри, жанагы тышкы иштер министриден мен фамилиялары менде бар, керек болсо баарын окуп берем. 12 тең бар да. Губернаторы бар, элчиси бар, акими бар, жанагы департамент суудан бар, зав. Отделом обороны безопасности өкмөттүкү бар, бардыгы бар. Мамлекеттик органдардын чечими. Ошол өкмөттүн чечими менен, жанагы тапшырмасы менен ошондой комиссияны түздүрөт, эмага акча кетет, командировочный болот, буну өкмөт жөнөтөт да. Анан кийин өзү уруксат сүйлөп кеттик деп андай эч ким укугу жок да. Анда жол министри айтат, урматтуу секретарь, кечирип коюңуз, мен өкмөттүн жана төрагасына баштар таанайып койм, чудиним башка. Ал убакта ал жигитибиз абдан жанагы балдары менен дос болуп чиренип жүргөн учур эле да, Адахан дугап элем. Мисал да. Ошол негизинде атайын түзүп, анан жөнөтөт. Жөнөткөндө мынандай нерсеге кол коюп келет. Бул кайтып Адаханга рахмат айтыш керек. Ушуну тезирээк чечкилегин, аныктагылагын, ушу качан өткөнүн, мына жана биздин жол курушчуларга кантип беспрепятственно өткөнгө мүмкүнчүлүк бересиңер деп эле жазылып турбайбы? Анда Исмаил Исакович, кайсы жерден биз тараптан ката кетти? Себеби биз муну азыр мамлекеттик органдар чечкенден кийин ушул эле протоколдор, ушул эле жол министрлигинин чечимдери, мисалы үчүн парламентке ратификация келгенде жок, бул болбойт деген чечим чыгарылган. Туура. Бул аны 2009 жыл 2010 болуп калат, аны революция болуп кетет. 2010-да билесиңер да, апрель революциясы болуп кетет. Бирок маселе оркоюп калат да. Биз жерди бергенбиз, жанагы 49 жылга арендага бергенбиз, 104 гектар линия тартканда, Айгулташ Канибалданга тартып алган, ишти бүтүрүшкөн, бирок ушул жүрө беришкен да. Анан кийин мына 275 метрден созушкан. Биз көп нерсени, экинчи нерсени айтпай атабыз. Ошо менен кошо бизге жанагы эменин чоркунун түштүк жагынан 2 километр өтүп турган узкий участоктон жанагы Айгулташ Самат линия передача өткөндө да бериш керек болчу. Мен аны атайын айтпайм, себеби бул маселе тиешеси жок да. Тилекке каршы жанагы Рахмон жерди берип атканда колду коюп. Ал 5 гектар бир гана жолдун курулушуна деп гана берип койгон. Ансыз биздикилер кийинки келишме 2009-гу жазып алган. Алар макул болуп жүрөк колду коюп жүрө беришкен да. Бирок бизге жок болгондо берген эмес. Биз кийин айлантырып жанагы кредит алып салып алганбыз да. Мына ушундай кээде белгилеп койсок болот, бирок эми ал жолго тиешеси жок да. Ошонун негизинде мен өзү түшүнбөйм дейм, эмнеге бул маселени көтөрдү. Андан кийин
революция болгондон кийин Атамбаев премьер-министр. Эми ал анын күнөөсү жок. Жол министри Исаков, менин фамилиям да Исаков. Анан ол келишимдерди аткарышын эки тарап ага чейин бул бир эки жолу кат жазган. Ушу акча бөлүп берсеңер жакшы болот эле. Алар болсо мына тезирээк үй салып атабыз, дарактар өсүп калып тиги кылып атат деп эки жолу жазат да, өкмөт акча бергиле мен салганга деп. Бирок беришпейт. Анан кийин кырында чечим чыгарат дагы жогорку кеңешке ратификация жөнөтөт. Атамбаев колду кой. Ама келет. Мен ал убакта комитеттин төрагасымын. Буларды 5 колдой билем. Мурунку ошо кол койгондордун балки көрбөй туура эмес кылып койдуңуз деп айтып жүргөн адам. Анан келип атып, окуй. 2004-жылдан 2006-жылдан созушат дагы өздөрүнүн убадасын биз аткарбай. Биринчисин дагы, экинчисин дагы, анан кийин экинчисин карап өтөм, через шаркуу өтөт атат. Через шаркуу өткөндөн кийин бул бергенмен алган дейм. Кажети бар. Ал ошолордун кыштагы ишине биз салышыбыз керек баларга көпүрө. Деп туруп анан карасак, ошо милдеттерин аткарбагандыктан, улуттун кызыкчылыгына жооп бербегендиктен, эми көп маселелер негизинде деп туруп, бул улуттун кызыкчылыгына жооп бербейт. Мен мына 10-июнда 2011-жылы комитеттин заключениясын чыгарып берген. Мына. Бул жерде абдан конкреттүү нерсе жазылган. Ошонун негизинде жанакы ошо кол койгон адамдардын бардыгын рассмотреть вопрос привлечения к ответственности должностных лиц Кыргызской республики, принявших участие в заключении, ущемляющего национальные интересы республики деп туруп ответственных лиц. Деп не только жокко чыгасын, ушуларды жазып туруп, чечим чыгарып бергенбиз дагы. Ушунун негизинде кийин Атамбаев президент, анан Атамбаев уну билип калып, аябай бардыгын урушуп, мен ушундай подстава кылдыңар, айтпайсыңар деп. Токтотуп коет дагы. Кийин президент болгондон кийин Бабанов премьер-министр болуп келет да, буну артка чакыртып, жокко алып кетет. Өкмөттүн чечими менен алып кетет дагы. Бул жок. Демек, бүгүнкү күнү биз жерди бердик, алар 1 сантиметр жер берген жок. Анан не жатак чыгарабыз, мен түшүнбөйм. Чакыртылып алынган ошол документтердин баардыгы жокко чыгарылды. Ооба. Эгерде кокустан эми сураса, мен жазып эле жанакы иниме Сулайман Түшкүрбай ушундай болгон экен, кайсы жерде эле деп тактап койсо болот да. Адакандын ал кайсы жерден өтөрү бул жок, ал бул мүмкүн билбейт эле, себеби жазылган эмес да. Барып мына жерден бергиле, ушу жерден алдым деп жазган эмес да. Аныктагыла деген. Аныктагыла. Ал болсо аныктагыла чечкиле деп эки гана нерсени жазса, эми ошону чыккынчылык кылдым дегендей деңгээлге алып ушундай көргөн вообще бул шермендешилик да, бул укуктук манкурттук деп аталат да. Мүмкүн саясий куугунтуктур. Эми ошого кетип атпайбы, ачык эле түшүнүктүү болуп атпайбы. Себеби дегенде Адахандын мындай оозун басыш керек. Ал жанакы көп кемчиликтерди айтып чыгыш керек эмес. Андай адамдар кереги жок да. Ал эмес кечээки эле менин каттарым эмне болгонун өзүңөр билесиңер деп жооп берип атпайбы. Ошол негизинде мен ойлойт элем, бул жерде эгерде кокустан, мен ойлойм азыркы жанакы башкы прокурор абдан принципиалдуу жигит. Мен аны абдан жакшы билем. Ал андай нерсеге барбайт деп терең ишенем. Себеби дегенде өзүнүн позициясы менен, мурунку жүрүш турушу менен мыйзамдуулукту сактап бүгүнгө чейин көп нерсени токтотуп турган жигит экенин жакшы билем дагы. Ал мындай терең барганга мүмкүн аракет уже кылса керек да, кылбаса керек, өзүнүн деңгээлине жараша. Бирок ага карабай, мына ушул жоопкерчиликке тартууну сурап парламентке башкы прокуратурадан кат келди да. Эми кат келген менен мындай да, азыр жеке бийлик болуп калбадыбы. Жеке бийлик команда берсе, эми буларга деле карап көрсүн деп өзү кол койду, өзү кол койгон жок, мен айта албайт экен. Бирок кандай күндө болсо дагы мен терең ишенем, Курманкул Зулушев бүгүнкү күндө көп нерселерге токтотуп туруп иш аракет жасап аткан жигит да, муну билишибиз керек. Ошонун негизинде мен дагы айтылып коеюн, ишеним чоң. Кандай болгондо дагы бул аягына чейин мындай акыйкатты орнотконго жетишет. Ушул жерде мына 39 боюнча мен сизден сурадым эле башында, бул жага өтүп кеттик. Жок, айырмасын айтып берейин. Айырмасы.
Айырмасы ошодо. Жок нерсе менен ал жок нерсе да мына атка кетти да. 39-дун айырмасы 39-дун артыкчылыгы эми тигилер үчүн деп айтып койсок, өзгөчөлүгү дейли, тагыраак айтканда да. Өзгөчөлүгү ал эки нерседе. Биринчи, эң негизги нерсе бул ошол маселени чечүүдө 1924 жылкы 27 жылкы улуттук аймактарды бөлүштүрүү комиссиясынын жана 89 жылкы паритеттик комиссиянын материалдарынан таянып жана жол курабыз деп чечкен. Ал эмнени билдирет? Мен бир интервьюмда айттым эле, кайталап коеюн, элге жакшы түшүнүктүү болуш үчүн. Эгерде биз 1924 жылкы жана 27 жыл келишимди кандай болбосун, кандай болбосун ошо келишимдерге колдоо коюп, протоколуна болобу, келишимге болобу ошону киргизип койсок, ал жерде эң коркунучу ошол келишим менен биз бүгүн Воруктун анклав эместигин таанып макул болгондугубуз болуп калат. Мына ошон үчүн мен айткам, бул анын үстүнө бул келишимдер мындай бекитилген эмес Союз тарабынан. Ал ошо бойдон илинип калган да. Анан кийин андан башка айтып чыктым эле, 58-жыл анда эмне үчүн 58-59-га таянбайт? Эмне үчүн 86-87-ге таянбайт? Эмне үчүн ошолордукуна гана биз макул болуп мындай ийилип кете беребиз да? Анда тигилерге таяныш керек да. Эгер бирок ал баарына таянган бул мыйзамсыз, туура эмес, туура жанагы айтып кеткен Союз тарагандын алдында 90-жылдан тартып 91, 92, 94, 96 жылкы эл аралык келишимдерге ратификация болгон, парламенттен өткөргөн, бүгүнкү мына президенти аяктыкы Рахмонов, биздики Акаев Москвада жүрөт, ошолор кол койгон бул эл аралык келишим болуп бекитилип, мыйзамдаштырылып калган да. Исмаил Исакович, бир опуртал маселе да, мына ушу Ворух экинчи тактап коеюн. Экинчи коркунучу, эгерде жол салып койсо да, ушуга таянып жол салып макул деп коюшса, мындай да. Бир пример менен айтып берейин, түшүнүктүү болуш үчүн элге. Ушул маселе боюнча өзүмдүн пикиримди билдирип атканда айтып кеттим эле Кытай жөнүндө. Жана Тайванды дайыма айтып келет деп. Эми ошону айтып келейин, ошого кайтып. 49-жылы Кытайда Мао Цзедун жеңип, Шанхайшыны утуп, Шанхайшы Тайванга качып кетет. Өкмөттөрү менен, чаш өкмөт менен качып кетет дагы. Тайванга барганда алар болгону 1,4 миллион гана Кытай эли болот. Калганы 14% түзөт. 14% түзөт. Ошол жылы. Мао Цзедун анан кийинкилер мына 60-70-жылга чейин, 80-ге чейин ал Тайванды биздики деп эч ким айткан эмес, айтканда иши да болгон эмес. Себеби дегенде Тайван чындыгында ал башка болуп кеткен, эми ал азыр гана сандары көбөйүш да. Бирок күчкө келип алгандан кийин ошол жана качып кеткен Кытайларды гана эстеп, булар айтып атат дайыма. Ой, Тайван биздики. Ким булар менен мындай өкмөт түшсө, ошону менен биз токтотобуз, же болбосо мындай жазага тартыласыңар дегендей саясат жүргүзүп атат. Мен ошондо айтып кеттим эле, мына ушинтип дайымалар ошо айтып келатат деп. Эми ошонун алдыңкысын ачыктап коеюн да. Ошондуктан кийин баягы өзүмүн жазган макаламда дагы интервьюда айтып эле, келечекте деп. Эртең же бүгүн эмес деген ал жерде сөз жок да. Келечекте тажик туугандарыбыз, тем более алардын жанагы элинин өсүшү өтө тез кетип атат. Мисалы 91-жылы алардыкы болгону 4,5 5 5,3 болгон. 5 миллион 300 миллион болгон. 5 миллион 300 миң. 300 миң. Бул 91-жылы. 21-жылы 9,5 миллион. Экесе. То есть прирост 4 миллион 200 миң көбөйдү. А эгерде кийин 10 жылдан кийин булар күчкө толуп алгандан кийин, дагы күчтүү болуп алгандан кийин бир 15-20 миллионго жеткенде анда айтат да, мына көрдүңөрбү? Мына жерде силер макул болгонсуңар. Воруктун анклав эмес деп өзүңөр колду койгонсуңар, ратификациядан өткөн. Мына жерде биздики деп жолду тегертене салат. Мен ошону жазгам. Ай, келечекте ушундай болуп калышы ыктымал деп, буга эч ким кепилдик бере албайт. Эч ким кепилдик бериши мүмкүн только бериле Кудай.
Анан кийин биз бүгүн барбыз, мынандай болбойт деген бул саясат бүгүнкү эмес, саясат бүгүнкү менен бүтпөйт да. Бул саясат дагы кылымдар болбой кетет да. Мына айырмасы ушуда. Негизи ушул 39га келгенде Кожоло менен Варыктын ортосундагы жер Кыргызстандын аркы Лейлек районун, Сүлүктү районун, Баткен районунун жарымын чоң Кыргызстан менен туташтырып турган Кыргызстандын суверендүү территориясындагы аралык. Ооба. Аралык ошол жер. Ооба. Ошол аралыкты биз өзүбүз Баткен районунун баягы факт жүзүндө гана ээлеген жери катары деп колду коюп берип, ошол келечектеги бир чоң жаңжалдарга ушул жерден дагы бир жем таштап жол ачып коюп атабыз да. Жок, ачылып атпайбы? Өзү колду коюп, ошо жана жылдарды көрсөтүп ачып коюп атабыз. Ол мисал келтирейин, мен ала келдим эле да. Ошо илгери жана комитет иштеп жүргөндө, жанакы комиссиялардын төрагалары менен кээде чыгарып алып сүйлөшүп, кээде аларга акыл айтып, кээде катышып жүргөндө, мен өзүм карталарды алып чыкканмын да. Ошондо генеральный кармап турайын. Азыр мына бул карта генеральный штаб Советтер Союзунун картасы 2083 жылкы. Анан ошол ушунда секретный болгон эле да. Ошондон мен ушул Ворукту гана тартып алгам, ал үчүн секретти жоготуп коет да. Ошол ушурдагы карта, ошол 83 жылкы картада мына Ворук болгону 88 бүтүн 88 квадраттык километр да. Аянты боюнча. Аянты. Ана мына наркы чорку жакка кеткен. Өзүнүн территориясы. Кожолонун башталышы. Мына башталышы. Ушул экөөнүн ортосундагы аралык мына эгерде биз мына батыш чыгыш тарабын карап көрсөк, чыгыш тарабынын четин карап көрсөк 6,2 километр, 6 километр 200 метр. Эгерде батыш тарабына карасак 5,3 километр, ортосу 6 километр болгон да. Мына ал эми кечээки картаны мен, кечээки азыркы современный картаны карап көрсөм, мынабы бир арал бир где-то бир 1 километрдей, 1,5 километрдей кайтып кыскарыптыр. Мына ушул Советтер Союзунун генеральный штабты военный картасы тартып атат Воруктун анклав экендигин. Көрүп атасыңарбы? Ошо айтып атпайбы, булар анклав болгон эмес. Анклав болбогондо жок дегенде военный карта мынандай кылып көрсөтөт элем. Мейли биздики тажик тарап тартып алсын, мейли биздики тартып алсын эме деп мынандай анклав эмес деп. А бирок Советтер Союзунун военный картасында мынандай конфигурациясы болгон мына. Мен ошодон один картанын үстүнөн көчүрүп алгам да картадан. Эми кече изилдеп аптан ояк бияктап карасам бир теме ящиктин арасына жатыптыр, ал таап чыктым. Мен ушул жол ушул жерге мына Капчыгай айылына курулат деген жерде дагы ошол өкмөттүн жанагы протоколдон кийин чыгарган билдирүүсүндө белгиленип жатат да. Жол курулуп бүтүп, жолдун статусу аныкталгандан кийин андан кийин чек ара аныкталат дегенди жазып атышат да. Бул дагы ошол жолдун өзү ушу чек аранын ичине кирип кетет дегенге дагы бир бул дагы таптак туура эмес. Эмне үчүн? Себеби дегенде мен дагы кайталап коеюн. Биз элибизди ушундай башын айландырып коюшту. Эми жалган ушундай күчтүү болсо ошо ишенип кете берет экенде. Чек ара такталган. Мына алар макул, мында көрдүңбү, мына военный карта турат. Алар макул болуп өздүкүн тартып алган. Мына өздөрүнүн булар биз мына өздөрү тартып алган. Болгону бул жерден болду, буну чечпей, бул чечилген эч эле. Сен өзү колду койгонсуң, ратификация болгон, буга маселе кайрылбайбыз деп туруп, жанакы мына кыштактар, мына жердеги кыштактагы кирип кеткен жер бар да. Ошолорду гана ачыш керек. Да, ошолорду ачыш керек эле. Мына үй бизге кирет экен. Муну биз калтырабыз. Тигири бизге кирип кеткен, муну же чыгарасыңар, же жерин сатып алабыз деп. Болду, ошону чечиш керек. Бирок биз өзүбүздүн ушу 39 протокол менен ушул жерди талашка салып койбосок. Салып атпабы? Чечилген нерсени чечилди, анан кийин чечебиз деп өзүбүз моюнубузда илип атпайлы. Бул эми болбойт да мындай нерселер. Чыныгы чыккынчылык ушул жерде эмеспи, тескерисинче? Эми ушул жерде болуп атпайбы? Азыр айтсаң дагы мындай чычалашат да. Мына ошонун негизинде бүт келишимдер болсо, ратификация болсо, мына окшогон карталарды алып чыгып
көрсөтүп тактап токто мынанын негизинде мына сенин картаң мен сызган эмес муну Советтер Союзу сызыптыр. Алар эмне андай кезде мына жериңе бир болсо эмне атайлап жасап койду. Бул тем более военный карталардын арасында. Мурунку картаны карасаңар, буюнку картада Советтер Союзунун Тажикстандыкында дагы, Кыргызстандыкында дагы реальный карталарда ушул эле болуп турчу. Ошолорду изилдеп алып чыгып көрсөтүп коюшкан да мына эмне айтып атасыңар? Негизи Тажикстандын ошо маалымат каражаттарында, алардын ошо саясий чөйрөсүндө ушу кызыктар адамдарында азыр өздөрүнүн элинин кулагын бышыгып жатат, биздикилерге дагы аябай ушуну киргизип жатат. Булар Варух анклав болгон эмес деген аныктаманы. Биз жол берерде, менин оюмча, Исмаил Исакович мындай деген маселени коюш керек да. Силер мына жердин эгемендүүлүктү тааныйсыңар, суверен территориясы Кыргызстанда. Андан кийин силерге жол берилиши мүмкүн деген маселе болуш керек. Туура да. Ошондой кылыш керек. Жол бар, жол берилишке деген биз мындай буларды мындай жаап салбайбыз. Ызычуу элге аралаш кирбесин, мындай өзүнчө эле кетсин деген бир неме кааласа да. Да. Эгер ошондой деп калып, сен туура айтасың. Анда ошондой кылыш керек да. Ошондон кийин гана биз аны карап көрөбүз, мүмкүн карап көрөбүз. Бирок мына жол бар, ошо менен жолго дагы кайрыларбыз, Кудай буйрса да. Ошо негизинде мен билбейм, предмет жанагы талаштын эмесин билбейм да, өзүм түшүнбөйм. Эмнеге аны биз өзүбүз жанагы окшогон жок нерсени алып чыгып чыккынчы деп атсаган алар ура деп атат да. Буларды каалагандай кылып тегересе болот экен деген саясат кетип атат да. Аларды кече гана кулактарына бышырып койгон. Бул Воруктун анклав эмес дегендигин усиление билесизби качан чыккан? 2019 жылдан тартып, 2018 жылдан тартып усиление булар чыгара баштады. Ошондой болуп атат. Усиление кезде аябай. Ошол учурда мен Сооронбай Жээнбеков учурунда балдарына чыгып айттым эле. Администрация президентке, мындай деген маалыматтар кетип атат. Мыналарды карабайсыңарбы? Бул жалган маалыматтарды элдердин кулагына куйдуруп атат деп. Чара көрөбүз дешкен, мындай чара көргөнү биз кийин 20-жылы отуруп, жана ковид чыгып калды, тиги болуп калды, өзүбүз да катуу ооруп калдык. Ошол негизинде бул маселеге киреше албай анан кийин алмашылып дагы калды бийлик. Ошол негизинде мына булар уже сиңдирип бүткөн да. Мен ошон үчүн айтып атам, алар бир муштундай болуп, баардыгы тегеренип, ана биз да бир муштундай болуп, мына ушуларды азыр баары чогулуп көрсөтө башташ керек эле да. Мен дагы, сен дагы, Ташиев дагы, президент дагы, журналист, любой токто мына эмнени айтып атасыңар? Бүттү, жок. Дебелге сиңдирип бүт. Тем более элдер кечеки качкан элдер мына мен көрдүм эле жанагы кээ бир интернетте кандай нерселерди айтып атат. Ыйын айтып атат, көз жашын айтып атышат. Ошон үчүн баарыбыз чогулуп ушуну жасайлык десе, анан кийин кайтып туура эмес түшүнүп атышпайбы. Ошондуктан азыр эми кечээ күнкү билдирүүлөрдө ошол 39 протоколду аткарсак туура болот деген биздин расмий адамдар канча жаңылыштыгын эртерээк моюнга алса, мүмкүн мамлекет үчүн ошончолук жакшы болот беле? Албетте. Мындай да катачылыкты моюнга алган бул кылмыш эмес. Бул адамдын эң бийик касиети. Эң бийик касиети. Бир илгерки акылмандар айтканда, акылдуу адам катачылыкты сын пикирди айтса, кабыл алып, өзүн айтып жакшы сезгенге аракет кылат дагы, эч качан аны дайыма сый урмат менен кармап жүрөт ошо кишини деп айткан сөздөр бар да. Биз да ошентиш керек, бул катачылык кетет да. Себеби дегенде окубасаң, билбесең, иликтебесең, анан тегерегиндеги жанагы сабатсыздар чогулуп келип, ушундай болсо боло берет, мындай кылабыз деп ар кандай кызыкчылыктар менен айтып отырсаң, бул макул ишибизди тегелегеп, аягында бар экономический безопасность, тияк безопасность, бул бияктан чек ара безопасность, анан болтур деп кол коюп койгондон кийин эмне кылышын билбей жүргөн болуп калып атпайбы? Мына ошондуктан катачылыкты моюнга алган жетекчи өтө бийик жетекчи болуп эсептелет. Андайды биз дайыма сый урмат менен кармап жүрүшүбүз. Бизде убакыт барбы азыр ошону моюнга алып колдогонго? Албетте бар. Эч нерсе кеч эмес да, бийликте отурушпайбы азыр. Азыр деле кеч эмес, чыгып туруп туура мыналарды баарын чогулуп, жанакыларды алып келип, специалисттерди коюп, учурларды коюп, далилдеттирип, архивтерден изилдеп, орустар менен жакшы болсо архивтерди ачып каратып берет да. Анан мына союздун военный картасын алдым. Ал карта бүткүл ушул карта Тажикстан армиясы колдонгон.
Кыргызстандын армиясы болгонун, Казактын армиясы болгонун ошол жактан илгерки 70-жылкы карталарды алып чыкса эле көрүнүп калат да. Анан кенде токтой муналарды сызып туруп эмнени айтып атасыңар? Эгерде союз үчүн сендики орук анкылап эмес дегенде анда мынандай сызып эче кыла койбой белем деген кетиш керек да. Анан кийин ушуларды көрсөтүп атсаң, түшүнбөсөң эмне дешиң керек? Рахмат сизге. Силерге да чоң рахмат, ушунча ачыктап айтып бергенге мүмкүнчүлүк түзгөнүңөргө. Чоң рахмат сизге.